Менин мугалим болуп эмгектенгениме туура 32 жылдын жүзү болду. Жеке тажрыйбамдан улам айтсам, музыка жана деги эле маданият чөйрөсү баланын өнүгүшүнө өтө чоң таасирин берет экен. Ошондуктан балдарга мүмкүн болушунча эртерээк музыка болобу, театр болобу, айтор, искусство дүйнөсүнө эрте аралаштырып, сабак жана ыйрым аркылуу өнөргө тарбиялоого абдан маанилүү. Биз «Устаз шакирт» борборунун «Умтул, музыка» деген уникалдуу окуу комплекси менен иштегенибизге бир нече жылдын жүзү болду. Ал Ага Хандын музыкалык программасынын колдоосу менен ишке ашырылат. Ушул долбоордун арты менен далай жолу кесибимди жогорулатып, түрдүү курстарга катыштым. Сабактарга жана ийримдерге зарыл болгон музыкалык аспаптарды жана окуу куралдарды да алып турабыз. «Устаз шакирт» борборунун музыка боюнча биринчи класстан жетинчи класска чейинки ар бир окуучу жок дегенде бир аспапты өздөштүрүшү керек. Музыка бул ыр же күй гана эмес. Музыка аркылуу биз балдардын аң сезимин өстүрүп, дүйнө таанымын кеңейткенге аракет кылабыз. Керек болсо, музыка бул баарлашуунун формасы жана коомдо өзүн алып жүрүүдөн баштап лидерлик сапатты тарбиялай турган чоң каражат.